Номери. Ысык Көл онлайн, Ютуб. Саламатсыздарбы, Ысык Көл онлайн Ютуб каналынын катталуучулары! Сиздер менен мен кайрадан Аскат Усубакунов. Бүгүн 22-октябрь, Каракол шаары, авто унаа базары. Азыр могу четинен кайрадан бүгүнкү унаалар бааларын көргөзүп берейин. Спринтер сапог турдан баштайлы. Четинде эле Спринтер ак түстөгү турат. 2003 жылкы, объем 2,2, 11 500 доллар сурап атыптыр. Возможен обмен дейт. Номери көрүнбөй калыптыр бирок. Жанында дагы бир Спринтер. Кайсы канал? Ысык Көл онлайн, Ютуб. 2002 жылкы, 2,2 объем, 8,9 расход, 14 800 доллар сурап атып. 706 04 81 41 номери. Мына бортовой двухскатный, оранжевый түстөгү. Жанында сапог турат. 93 жылкы, баасы 200 000 сурап атыптыр. 707 69 04 0 деп жазып калыптыр. Номери до конца жазылбай калыптыр. Бул жакта Спринтер бортовой односкатный, номери 705 44 49 93, 95 жылкы, 850 000 сурап атыптыр. Бул жакта бус сапог, 89 жылкы, 3 объем, 450 000 дейт. 998 75 39 75 номери. Мындай односкатный бортовой. Жанында дагы бир эле Спринтер двухскатный бортовой самосвал, 96 жылкы, 2,9 объем, 14 000 доллар сурап атат. 504 502 503 номерине кайрылсаңыздар болот. Бул жакта Ford Transit, 91 жылкы, 2,5 объем, 150 000 дейт. Обмен легковойго дейт. 995 50 90 67 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай Ford Transit. Бул жакта Спринтер, но эми маалымат баракчасы жок экен. Бул жакта Спринтер, 96 жылкы, 650 000 дейт. 507 49 69 97 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай Спринтер. Жанында сапог турат, бирок маалымат баракчасы жок экен. Жанында дагы бир сапог бортовой односкатный, 94 жылкы, 2,3 объем, дизель дейт. 650 000 сурап атыптыр, окончательно дейт. 702 223 556 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай. Бул маалымат баракчасы көрүнбөйт. Биякта дагы бир Спринтер турат, бирок мунун да маалымат баракчасы көрүнбөйт. Могу Лабону тарта кетели. 2003 жылкы, 0,8 объем, 350 000 сом дейт. 555 17 86 56 номери. Ысык Көл онлайн, Ютуб. Ушундай Лабо. Азыр бул тартып койдум аны. Бул катарына өтөлү. Биякта дагы бир Спринтер, дубль кабина, бортовой односкатный. 2001 жылкы, 2,2 объем, 10 000 доллар дейт. Номери жакшы мага көрүнбөй атат. 0539 02 02 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай. Маалымат баракчасы жок экен. Жанында Мерс сапог, 91 жылкы, 3 объем, 150 000 дейт, срочно 709 72 01 75 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай. Бул жакта Fiat Ducato дейт, 91 жылкы, 2,5 объем, 340 000 дейт. Есть вариант 0770 80 46 номерине байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Жанында сапог бортовой турат, бирок маалымат баракчасы жок экен. Жанында. Гигант. Биякта номерлер бар экен: 704 704 737 номерине кайрылсаңыз, кайрылып маалымат алсаңыздар болот. Мындай Гигант. Бул жакта Мерседес Спринтер, 2004 жылкы, 11 200 сурап отур. 705 25 58 42. Жакшы көрүнбөй калды, маалымат баракчасынан көрүп алсаңыздар болот. Жанында эле Мерседес Бенз Спринтер кыскасы, 2007 жылкы, 2.2 дизель, КПП механика, 0556 95 12 17, 11 000 доллар сурап тур, наличка дейт. Четинде дагы бир Спринтер турат, маалымат баракчасы көрүнбөйт. Ушуну менен чоң унааларды аяктайлы. Азыр кийинки чыгарылышта жеңил унааларды тартып беребиз силерге. Ысык Көл онлайн YouTube каналы болду, андыктан биздин баракчага катталып, лайк басып, комментарийге сунуштарыңыздарды жазганды унутпаңыздар. Саламат калыңыздар.